İnternet bulaktarındagı маанилүү болгон сайт кабардын топтомун баштайбыз. Саны тааныштырып Абдумалик Базарбаев, кутмандуу кечиңиздер менен. Борбор қаладағы милициянын ықчам қызматкерлери алдамчылыкка шектелгендерди кармады. 3-июнда жаран ички иштер башкармалыгына 2 чала тааныш аялга чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Анын айтымында 16-майда Бишкек шаарынын Средний Жалгичи районунда алар 5 күндүк ижара акысы үчүн арыз эсине $350 төлөп, Lexus 470 үлгүсүндөгү автоунааны алып кетишкен. Аналар унааны борбордогу күрөө каналардын бирине $6000 коюп дайынсыз болушкан. Унаанын ээси Lexus 470 машинасын өз эсебинен $7700 сатып алган. Шектүү катары 38 жана 44 жаштагы аялдар кармалып, Бишкек шаарындагы СИЗО 1-ге 1 айга камакка алынды. Бишкек шаарында алдамчылыкка шектүү жаран кармалды. 25 май күнү Октябрь райондук милициясына кала тургуну арыз менен кайрылган. Анда март айынын башында чала таанышы арыз эсине Ош облусунун райондорунун бирине аким болууга жардам берем деп $9700 каражатын алып из жашырып кеткенин жазган. Иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө жогорудагы кылмыш ишине шектелип, 1958 жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Кийин сот анын баш коргоо чарасын карап, СИЗО 1-ге 2 айга камакка алуу түрүндөгү бөгөт чарасын тандады. Баткендин Кадамжай районунда жол кырсыгынан бир киши каза таап, эки адам жаракат алды. Окуя бүгүн Ош Баткен Исфана Уна жолунун 158 чакырымында болгон. Билдирүү алгач тез жардам кызматына түшкөн, БМВ үлгүсүндөгү жеңил унаанын дөңгөлөгү жарылып, жолдон чыгып кеткен. Анын ичинде 4 эркек киши отуруп бараткан. Бир адам ошол жерден каза тапты. Ал Өзбекстандын 43 жаштагы жараны экени белгилүү болду деп айтылат маалыматта. Жабыркаган 2 киши Кадамжай аймактык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Куткаруучулар каза болгон жаранын сөөгүн Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Жалабатта 1 килограмм сабыздын баасы 120 сомдон сатылууда. Соодагерлердин айтымында акыркы аптада сабыздын наркы өскөнү байкалат. Аны жергиликтүү жашылча жемиштер толук буш алектиги менен байланыштырышууда. Былтыр ушул тапта 1 килограмм сабыз 25 сомдон болчу. Бүгүн түнү Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы боюнча милициянын кайгыл кызматынын кызматкерлери бөлүнгөн аймакта кайгыл кылып жүргөн. Саат 1:30 чамасында Алыкулов көчөсүнөн Kia үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу жол эрежесин бузгандыгы үчүн токтотулганын басма сөз кызматы билдирди. Документтерди текшерүү учурунда 1994 жылы туулган жарандын автоунаасынын мамлекеттик номурун атайын жасалма номурга алмаштырып алганы белгилүү болгон. Унаа убактылуу айып короого токтотулуп, айдоочу тийиштүү чара көрүү үчүн Лелин райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Интернет желесиндеги кабарлардын топтомун жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, жогорудагы айтылган маалыматтар Ош ТВнын көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүл булансын, амандыкта көрүшөлү.